Кыргыз эл жомоктору алданган карышкыр. Илгери бир капчыгайдагы корум таштардын арасынан бир түлкү ийин жасап алып, көп жыл жашап, таар ийинге башка жандык каттабаптыр. Бир күнү күн аябай суук болуп, түлкү ийинден чыгып тамак издеп жойлоп жөнөйт. Ал кетери менен ачка кынжыйган бир карышкыр түлкүнүн келишин күтүп, ийинине кирип жатып алат. Түлкү жолдуу болуп, курсакты кампайтып тойгузуп, кечке жуук ийинине келди. Караса, карышкырдын ээси дароо ойлоно калат. Эгер карышкыр ийинде жатса, анда мени соо койбойт, эптеп амал издейин, дейт. Анан ийиндин оозуна алынын бардыгынча кыйкырып: "Ийиним, ийиним! Сен соо эмессиң го? Ар дайым мен келгенде жооп берчи элең. Ал кайратың кайда кеткен?" деп кыйкырат. Карышкыр тиги түлкүнүн кыйкырганын угуп: "Ау! Ау!" деген уулган үнү менен жооп берет. Түлкү болсо ийинде карышкырдын бар экенин билип: "Бая эле ошентип жооп бербейсиңби? Мен карга оонап тазаланып келейин" деп калп эле карга оонамыш болуп жатып, жылт эте качып кетет. Ал эми ачка акмак карышкыр азыр түлкүнү жеп курсакты тойгузам деп тилин салаңдатып, түлкүнү ийинге киришин күтүп жата берди. Аңчылыктан жолу болбой келе жаткан мергенчилер ийинди көрүп, ага капкан салып, карышкырды күтүп калышат. Бир маалда карышкыр капканга түшүп, мергенчилерге кармалып калат. Ошентип амал менен түлкү бир ажалдан кутулат да, карышкыр алданып өлгөн экен.